Так, достор, китайский машина. Эмне болуптур? Төрт болуптур. Ну, немеси жагы тең хомут дейт. Шлангдардын ичинде, трубканын ичинде обратка клапан бар экен. Ошол сууду өткөрбөйт экен азыр. Кайра бачокко. Вентилятор тынбай иштеп, печкаңыздар бир жагыңыздар иштеп, бир жагыңыздар иштебей калат экен. Ысык чыкпай. Ошон үчүн могу трубканы алып коюш керек экен. Устанын айтуусу боюнча. Мода азыр, а? Анан мындай радиатордун болуп атабы, болбой атабы? Толук болот. Иш кылса ушундай экен. Ысыган болсо, кайнап аткан болсо, вентилятор тынбай иштеген болсо, клапанды көрүш керек экен, радиаторду жуудуруш керек экен. Бул жерде бир радиатор, андан кийин суунуку, суу жок, масляный или кондиционердики, андан кийин эме, мынау интеркулербу, эмне, ошондой нерсеси болсо керек. Клапанын көрөбүз, достор. Муну уста жанчып чыгарып берем деди. Шланган кырыпты. Темир бар экен, ичинде шариги бар экен. Болду. Ушул сууду кайтарып айдабай калат экен да, ошо расширительный бачок. Буну бир нерсе менен түртүп чыгарып берсе болмок экен да. Эстеп кал эми, кабылданыкын только түртүп. Ассаламу алейкум, достор. Суунун уровени өтө жакшы турат. Бирок эртең менен от алдырганда эле уже вентилятор иштеп турат. Мына тыңшасаңар. Чыгып атат машина. Чыгып атабы? Вентилятор тынбай иштеп жатат. Кимде кабалда ушундай болсо, китайскийлерде боло турган болсо, азыр көрөбүз эмне причина болуп атканын. Кабалыңды мактай бербей. А, Угулбай калды беле, өчүрүп коюп, э? Кана көрөйүнчү, тартып атсаң ай сүйлөйм беле. Тартылып атасың. Мына бул кабалдын өзү беле боогон машина да, досум, бул. Эмнеси мисалга эми? Сен азыр мактайсың Черини. Чери хороший да. Эмнеси менен хороший? Бар жогу менен. Базар жок. Коробкасы сразу переключает и кетет. Кетпейт. Чериге жете албай калдың го сен, эсиңде бар да. Туурабы, Онда жарыштык. Бензиним не то эди менин. А, бля, эмне болуп эле, барык. Давай Келиндерге жарышабыз. окшоп алласы иштаным жок эди дегенде кылбайбы. Жарышайлыбы? Жарышам. Канчадан? Канчадан? Бир кило аштан. Аштан. А? Подписчиктери, Чыңгыздын подписчиктери, 1 кило аштан спор кылтабыз. Хабалы калса, бул 1 кило кылат, бирок көрсөтөт ушул жерде, ютубта кийин. Бул хабалдын аты турбайбы, питбул деп. Жүгүрө албайт да питбул. Бирок тиштеген жерин кое бербейт да. Тиштеген жерин кое кереги жок. Ой. Окуйт дейт да. Отур, досум, сенен бир эле сүйлөм айтты спор. Бунун аты питбул, питбул. Коробка прочныйбы, F7 или Cherry? Экөө эми бирдей. Черинин битте баягы чери мода болуп, черини көп алышкан да адамдар. Анан чери ошого биринчи чыгып, али биринчи мингенде ошо биринчилер биче кетти да. Мисалы үчүн, Кабалдын эми эле кетти го, мотору кеткени бар. Кайсы? Кабалдын. Кайсы? Мына кара, өзүң эле карачы, мына компьютерге эми түшпөйт бул. Муну окуган немеси эми жок бул машина. Эмне керек? Бул машина жакшы, күчтүү болгон үчүн сен Каякта күчтүү компьютерлерин болсо окуй жетет эле да, албайсың. чериге жете албай калдың түтөп алып кетти көзүңөн күлүп. Эмне күлүп атасың, э? Жете албай калдыңбы? Бир жолу айт намазынан чыгып туруп жарышканбыз. Мен аркада сага фора бергем, аркада кетип өтүп кеткем. Фора мора эмес. Эй, сен алдыда кетти го дең. Алдыда мен сени аркамдан айдап жетип өтүп кетем деп спор кылдык, сен мен сени өтүп кеттим. Булардын колесосу 18, а? 18, биздики он жети. жети. А баланы катта чогултуп кет дейсиң бул. Тез кетет. И коробкасы, туугандар, булардыкы бир аз өзүнү аяйт, безопасность нагрузканы бербейт, ойлонуп туруп салат. Ойлонуп туруп салган себеби, коробка ичинен өзүнү өзү токтотуп туруп, анан кийин Ошого переключать. өтө албай калат да бул. Анан Анан светофорлордо мынтип ыргый берет эшекке окшоп. Светофорлордон азыр, туугандар, светофорлордон мындай токтоп туруп, мындай пасайып туруп бир жөнөт да. Ошондой моментти булар жактырбай сүйлөнөтчү, бирок ал момент өтө пайдалуу машина үчүн. Кандай пайдалуу? Эмнеге дегенде, Мынтип отурган пассажирдин ичин оорутуп бересиң. Жазып коет комментарий сага. Жок, эмнеге дегенде, бул Д-га салынган боюнча турганда автоматический парковкага өтөт. Керек эмес. Парковкага өтөт, газды тепкенде кайра Д-га салып туруп өзү кетет да, ручникке өтүп калат. Ошону газды бергенде кайра Д-га коет да, анан ошондон кетет. Бул өзүнүн машинанын Ошого керек эмес о да. көп жашашы үчүн ошону ойлоп чыккан да. Сен, значит, заводдо иштегенсиң, досум, кытай Иштеген. заводу. Билгендей сүйлөйсүң го сен. Кытай заводдо иштеп келгенбиз. Ушундай айтып атасың, как будто заводдо сен муну включательдерин койгонсуң. Ой, жок. Сен Хавал мактай бербе, досум, ошон үчүн. Хавал — это Хавал беле. Хавал ДПСтер иштеп атат, эки кыларда жүрөт, Чери жок. Неге? Эки Мен сага айтып жок. берейинби, эмнеге иштет милициялар, ДПСничиктер? Потому что бул Хавалды аябайт берет. А Бирок ошого меники чыдап атат да, чыдаган үчүн айдайт. Баардыгы эле чыдайт, просто буну аябайт да, жалко эмес да, ону аяйт ол деле мындай. Согушка дагы барып 200 000 жүрүп. Эмнеге ондо ончо мунча адамдар келип меникинин алдында сүрөткө түшүп атат, сеникинин алдында сүрөткө чыкпайт? Эмнеге? Ким сүрөткө түштү? Көрдүңүзбү, мында келишип сүрөткө чыгышат. Кой? Чери менен сүрөткө чыгайлы. Ой, Чери тыгылып атат каякта. Ошо түштү да энди. Сеникиге Ол түштү. эми сен өзүң атайын түшүрүп койсоң керек да. Койсоң. Ийинде болду э, Чери тыгылып атса, азыр келип мында мында Чери турат, азыр барып сүрөткө түшүп атат. Жага жаңы чыкканда түшүп атышты го э. Койчу. Сеники менен түштү, битте сүрөт көрсөтчү. Жок, э. Хавал. Досум, чын FC. чындап айтчы, өзүң менен жактырбайсың да. Эмнени? Хавал жактырбасам эмне? Жактырбайсың сен. Илан жок минип атасың да, досум. Питбулдун турушун көрдүңбү? Сен айттың го, Чери жакшы экен баары. Фаворит бек, бесплатный реклама. Ушул жердин компьютери окуйт экен. Жакшы. Текшерип көрөбүз азыр. Балдар хам жакшы, усталар хам жакшы. Бир катар азыр. Чисто Диагностика. Кызыл кискилер иштейт. Кызыл киски пацаны, а? Молодец балдар иштейт. Ишти кылышып атат. Хавалды текшертип көрөбүз азыр. Бирок буга чейин Чери келип кеткен да бул жерге. Чери келип Чери кетти. Чери келип эмнеге келип кетти? Компьютерге салып коет да ол. Көрүп, мен аны текшерип Ошол турам. жүрөктөрү, ден соолугу не болуп калып келди да. Ошого сеникинен өтүп кетет да бул. Хавалды эми келип атат Хавал. Хотя бунукудан мурда чыккан. Меникиде косягы жок келдик го. Туурабы? Титиреп, калтырап келбедиңби? Ошо титиреп, мында мында кылды. Бензин жаман экен, досум, бензин. Короче, достор, Манага эми сөз берей. Мына досубузга мына сүйлөсүн да коем. Мерседес Бенз ондук. Мерседес. Мерседес, Мерседес, досум. Мерседес в Африке. Мерседес кандай? Мерседес деп го. Жакшы. Канча ай ремонт кылдык аны? 9 ай. Ана. Кандай Мерседес жакшы болот? Уялбай айта бер, досум. Фаворит тапкан жок. Макс сервиске келдик азыр. Тимур тяганы алмаштырган, ошого чейин келатыр. Эмне кылганды билбейм. Тяга нетежеси бар дейм да вентиляторго. Хавал, мына Хавал. Мына Хавалдын акыбалы. Халалды эч ким оңдой албайбыз деп. Сложный да бул машина. Түшүнүш кыйын. Буну баягы Чериге окшош мындай Буну туш келди Москвада адам мындай чукуп дөң жерден оңдой. таппайсың да, досум. О, немеге барсаң, баягы Сергей Пассаж жакта ошол жерде спусктар көп. Баса карап кое берсең жакшы болот. Полный сервистер ушундай жерде билинет да, канчалык. Мындай эле да. Канчалык деңгээлде иштеп атканыбы? Ушундай багажына койдум, азыр оңдобосоң болбойт экен. Сен качпай бияка. Оңдогон болсо, Макс Автосервис, Юго-Западный, Никулинская. Тимур менен азыр неме табат Нурсултан. Ошо мотор. Мотор алып келем, кыласыңбы? Бунун буга баш жетет. Моторго да башы жетпей калатын. Жок, бул мынау пул бербей турганда ошого буга жетпей атат. Пул берилсе го, жетет баш. Бекер баш иштегиси келбей атат. 1000 сом берем, тапчы. 1000 сом менен, ой. А? 1000 сомго мен буяка келбеймин. Диагностикага 1000 сом. Мен мында карашым 1000 сом, братан. Мындай. Таппайт, бирок мындай карайт, эч нерсени түшүнбөй туруп калат. Эмнеге бул иштеп? Катта усталар дагы ойлонуп калды. Комментарий жазабыз, достор. Жок, мен таба алам шунучу. Кыла алам. Досум, ошол жерде кылып берсең шуну. Прямой эфир кетти. Мен азыр Сөгүнбөйсүң. кылып берсем, досум. Шу жерде кылып берсем. 10 ондукка шайсыңбы? Там бериши. Таштайм. А? Таштайм он. Киргиз аяк алдына. Карызга. Жок, мен накманак. Карыз.